Бул Зарылкан, врач нутрициолог жана туура тамактануу боюнча эксперт. Медакадемияда 7 жыл окуган онколог врач, андан сырткары сертифицированный нутрициолог. Кыргыз тилинде, нукура кыргыз тилинде кыргыз элине жеткире маалымат берип, сонун результаттарды, элдерге пайдалуу, баалуу билимдерди берип келет. Доктор Зарылкан дайыма менден консультация алып турат жана бир жыл мурун консультация алганда запусктары хаоста экенин, система жок экенин, өзү баарын кылып, выгорание болуп атканын айткан. Ошондон кийин 6 ай, 7 ай ойлонуп, менин насаатчылыгыма келген. Насаатчылыкка келип, жактырып калып, эки жолу насаатчылык окуган. И биринчи жолу окуганда эле насаатчылыкта баарын системага салган, хаостон кеткен жана сатуу бөлүмү менен эле өзү иштегенди үйрөнгөн. Андан сырткары өзүнүн азыркы ден соолук академиясын негиздеп, менде окуган кыздардан, мурун менден окуп кеткен, дагы азыр да окуп аткан кыздарды продюсерликке алып иштеп аткан маалы. Андан сырткары доктор Зарылкан өзү түшүнүп баштаган запуск кандай болот экенин, бир эмес, үч курс алып чыга алды. Андан кийин өзүнүн консультацияларын мурун жөн эле бекер кыла берсе, ошону эле азыр сонун акылуу вариантта кылып, баардыгын системага салып, сатууларын көбөйтүп, биринчи эле насаатчылыктан 300 000 кирешеге чыккан. Азыр тынбай иштеп келе жатат. Кыргыз тилинде, нукура кыргыз тилинде блог алып барган айымдардын бири. Сөзсүз түрдө Зарылканга катталганды дагы унутпаңыздар. Бул эң күчтүү, жаңы эле жылдызы жанып, дагы да өсүп, кыргыз тилиндеги ден соолук академиясын негиздөөчү айымдардын бири.